Biz ушунчалык иманыбызды текшеребиз десек, намазыбызды намаз болгон текшеребиз десек, орозобуз орозо болду, болбоду аны билгибиз келсе, ажылык умрабыз умра болду, болбоду аны билгибиз келсе, эртең кыяматка жетпей эле ушул дүйнөдө билсек болот таксырлар. Кыяматка баргандан кийин намазың намаз эмес, орозоң орозо эмес, садакаң садака болгон жок деп таразыга түшкөндөн кийин билгенден кийин ал кеч болот. Ал учурда билгенде кеч болот. Хаким болгон зат ушул дүйнөдө намазың намаз болду, садакаң садака болду, иманың чындап мага иман келтирдиңби? Чындап малыңды, нафсыңды мага тапшырдыңбы, тапшырбадыңбы? Аны өзүң олтуруп, акырын билип койсоң болот дейт. Эртең кыяматка келгенден кийин Алла деп өкүнгөн кеч болот дейт. Кандайча билсек болот? Сиз карап көрүңүз. Азыр баарыбызда малыбыз бар, мүлкүбүз бар, акчабыз бар. Ошол акчабызды алып туруп эмне кылабыз? Ошол акчабызды алабыз дагы, көп болсо бир сейфке сактап коебуз. Андан да көп болуп кетсе банктарга салып коюп жатабыз. Же болбосо бир соодагерге берип, ошону көбөйтүп бер деп жатабыз. Бирок ойлонгон жокпуз. Бул нерсе банкка коюп койгон нерсеңиз, сейфке сандыкка салып койгон нерсеңиз, бир соодагерге берип койгон нерсеңиз, бул сиз менен эртең күнү кошо кабырга кирбейт. Ал ошол бойдон калат банкта. Текчеде калат ошол бойдон. Бирок Алла жолда садака кылган нерсеңизчи, ал толук сиз менен келе турган нерсе ал. Азыр мен ушул жерде айтсам, 1 сом берсеңиз, 10 эсе көбөйтүп 10 сом берем десек, 10 сом берсеңиз 100 сом берем десем, 100 сом берсеңиз 1000 сом берем десек, бүт баарыбыз таксы телефонуңузду берип коесузбу деп даяр болот экенбиз. А бирок ушул нерсеге иман келтирип атабыз. Банкка иман келтирип атабыз, көбөйтүп берет. Алдап кетпейт бул. Паланча кишиге ишенип жатабыз. Көбөйтүп берет соода кылып. Же ошол сейфке сандыкка салып алып, жыргап олтурабыз. Бирок Алла Таала эмне дейт? Алла Таала бул жөнүндө аятты караңыз, канчалык биз амал кылып атабыз. Алла Таала айтат: "Аллазина юнфикуна амвалахум биллайли ван-нахар." Ушундай бир инсан момундар бар дейт. Түн дагын, күндүз дагын юнфикуна амвалахум, өздөрүнүн малын инфак кылат, садака кылат дейт Алла жолунда. Күн, түн айырмасы жок экен андай инсандарга. Сирра ва аланиятан, кеде жашыруун берет, кеде үлгү алсын бул канчалган инсандар деп зекеттерин ач көрсөтүп, мол менин зекетим эле деп берет экен. Башка инсандар дагы зекет бере тургандар, мен да беришим керек эле го, мен эмне үчүн бербей жүрөм деген тарихи калсын деп Алла Таала шарият бул нерсени уруксат берет. Важип парыз болгон зекетти ачык айкын бериш керек. Мустахаб болгон садакаларды жашырын беришибиз керек. Ошон үчүн ушул аятта айтат: "Биллайли ван-нахар сирран ва аланиятан", күн дагы, түн дагы алар үчүн айырмасы жок дейт. Сирран ва аланиятан, жашырын жана ачык берет дейт. Фалахум, андай инсандар үчүн Алла Таала эмне деп уада берип жатат? Фалахум ажрухум инда раббихим, алар үчүн Алланын өздөрүнүн Раббысынын астында дейт, ушундай сооп бар дейт. Вала хауфун алейхим дейт. Алар үчүн эч бир коркунуч жок дейт андай инсандар үчүн. Вала хум яхзанун, алар эртең күнү кыяматта дагы эч качан кабатыр болуп, капа болуп, жаман абалда калышпайт дейт. Көрдүңүзбү? Алла жолда. Алла Таала башка бир аятта айтат: "Мен жаа бил хасанати фалаху ашру амсалиха" дейт. Ким бир жакшылык кылган болсо дейт, фалаху ашру амсалиха, 10 эсе көбөйтүп берем дейт. Көрдүңүзбү? 1 сом берсеңиз 10 сом кылып берем дейт. Бул болбоду дегенде Алла Таала башка бир аят хадистерде айтат: 2 эсе, 10 эсе, 700 эсе, кээ бир аяттарда айтат эмне? Чеги жок сооп берем дейт. Бир жакшылык кылсак, Алла Таала ушундай чеги жок соопторду берет экен. Бирок канчабыз ушул нерсеге амал кылып жатабыз? Бир кедейди тааныйбыз. Бир муктаж болгон инсанды тааныйбыз. Жетимдерди билебиз. Бирок ошолорго ушундай садака берип жатабызбы? Бул садакамдын артында, бул жетимдин артында, бул муктаж болгон үйдүн ээсинин артында Аллах турат экен. Мени жараткан жаратуучу турат экен. Жарык дүйнөгө алып келген, эки көздү берген, ооз мурунду берген, бүткүл ниматты берген жалгыз Алла турат экен. Мен ошонун кулумун деп,
Кимиз ошого амал кылдык. Акчаларыбызды бүт баарын текчеге катып, сандыкка салып, банкка салып олтурабыз. Бирок Алла Таала момундар ушундай сыпатта болуш керек дейт.